Өттү. Көк бөрү оюнун Кара Кулжа районунда айыл өкмөттөр арасында өткөзүлүп аткан биринчилигинин катышуучулары, урматтуу спортчулар, чабандездер, көрүүчүлөр, сиздер менен ушу Кара Кулжа районунда спорттук оюндарда көрүшүп турганыма аябай кубанычтамын. Жаракаты жок, жакшы иштеги энергияңыздарды толук чыгарып, жакшы оюн көрсөтүшүңөргө тилектешмин. Ушул кыргыздын улуттук оюну болгон көк бөрү оюнубузду ар дайым даңктап, ойноп, өркүндөтүп жүрө берели. Ушул уюштуруп аткан уюштуруучу топко дагы терең ыраазычылык билдирем. Ушул ат жалында сиздер дагы ушул оюнду таштабастан ойноп, өркүндөтүп аткан сиздерге дагы терең ыраазычылык билдирем. Болсо Кара Кулжа ошо ат оюндар боюнча дайыма астыга чыгып, астыңкы катарда жүргөн райондун бирибиз. Ушу жигиттерибиз мынакей бүгүн дагы ушу абдан кызыктуу, элге жаккан ат үстүндө оюнду баштаган турасыздар. Ассалому алейкум, урматтуу Кара Кулжа эли, ассалому алейкум, көк бөрүчүлөр! Баардыгыңарды бүгүн мына Кара Кулжа районунун айылдар аралык турнирине көрүшүп турганыбызга Аллах Таалама чексиз шүкүрлөр болсун. Баардыгыңыздарга ушул бүгүнкү турнирде ийгиликтүү катышып, таза оюн көрсөткөнүңөргө тилектешпиз. Анан мына өмүр, бул өмүр досубуз дагы көп жылдан бери федерацияга өзүнүн салымын кошуп келатат. Сага дагы күч кубат, дагы сенен ушул башка райондор үлгү алышсын. Ошол биз дагы мына Көк бөрү федерациясы куру келбей, ар бир орунга өзүбүздүн атыбыздан 40 000 сом кошумча, 10 000 сомдон ар бир кол чаап турабыз. Баардыгыңыздарга чын ден соолук, заманыбыз тынч болсун, асманыбыз ачык болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу Кара Кулжа элим, палбандар! Бул көк бөрү, бул кыргыздын канындагы оюн да. Эми эмне дейт элем, баарыңарга ийгилик. Быйылкы, былтыр ойной албай калдык, оюндарды өткөрө албай калдык. Быйылкы жылдын ачылышынан мына атайын айыл өкмөт аралыгындагы көк бөрүнүн кубогун койдум. Быйылкы жылдын эсебинен бир төрт оюн өткөрөбүз же үч оюн өтөт кубок боюнча. Бул кубокту ким уткан болсо, кайра кийинкиде дагы защита кыласыңар үч жолу. Баардыгыңарга ийгилик, уткула, спорт өнүгө берсин, көк бөрүнү өнүктүрө берели. Биргелешсек, баарыбыз көп ийгиликке жетишебиз. Болгула. Ушу келген конокторго да чоң рахмат, силерге дагы, ушу жардам берип аткандарга, баардыгыңарга чоң рахмат. Жакшы, ийгиликтүү өткөрүп алалы. Ассалому алейкум, жалпы балбандар! Бүгүнкү райондогу айыл өкмөттөр аралык оюнга жалпыңар бир жакшы маанайда катышып атасыңар. Билегиңерден күч кетпей, жалпы бир ийгиликти жараткан, кызыктуу оюнду жараткан оюндарды куруп беришиңерге тилектешпиз. Жалпы уюштуруп топ, сиздерге дагы чоң рахмат. Ушундай оюндар көпкө өтсө, көк бөрүнүн өнүгүшү бат болот. Жалпы келген коноктор, сиздерге да рахмат.